Vel yevmel ahir. Muhakkak sizin için o peygamberde, o Resul'de çok çok güzel bir misal vardır. Üsve-i hasene tam bir misal. Yani şu tarafı bize misaldir. Bu tarafı değildir. Biz burasını alırız, burasını almayız. Böyle bir şey değil. Her şey. Her şey. Suyu üç yudumda içti. Oturarak içti. Bismillah dedi. Elhamdülillah dedi bitirince. Resulullah'a uydu. Yavaş yavaş içti. Beş sünnet yaptı. Bir suda. Her şeyimizde, kıyafetimizde, geniş giyindi. Şimdi biz sahabe gibi olursak, sahabe-i kiram gibi olursak, onlar ağzından bir şey çıksın, onu yapalım. Biz de öyle olmamız lazım. Resulullah nasıl içmiş acaba suyu? Resulullah nasıl giyinmiş acaba diye düşündük mü? Tamamdır. Asıl muhabbet budur. Mesela diyelim ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini duyduğumuzda gözümüzden yaş akıyor. Ama hayatımızın hiç onunla alakası yok. Bu değil. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer onu seviyorsanız ona tabi olun. Ona tam bir şekilde tabi olun. Tam tabi. Allah Teala onu bizlere nasip eylesin inşallah. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de айтат, чындыгында Пайгамбар алейхисаламда силер үчүн өтө бир чоң үлгү бар дейт. Үлгү деген ибрат, өзбекчесинде ибрат. Пайгамбар алейхисаламдын ибраты ушундай дейт. Пайгамбар алейхисаламдын, масалан, мына ушул амалдарын алабыз биз, анан мына амалдарына ээрчибей эле кое беребиз дей турган эмес дейт да. Бүт бардык кандай иш, отурган, турган, суу ичкен, айтор эмне амал болбосун, пайгамбар алейхисалам ар бир кылган ишинде пайгамбар алейхисаламдын бизге чоң үлгү бар. Масалан, суу ичкенде эле беш сүннөт бар. Акырын ичебиз сууну, бөлүп бөлүп ичебиз, бисмиллахи рахмани рахим менен ичебиз, олтуруп алып ичебиз, бүткөндө альхамдулиллах деп айтабыз. Мына ошол сыяктуу эмне суу ичкебизби же башка бир амал кылабызбы, эмне амал кылабыз, бүт бардыгында пайгамбар алейхисаламды ээрчүүгө биз аракет кылышыбыз керек дейт. Бүт бардык амалдарыбызда, керек болсо кийген кийимибизде дагы дейт. Пайгамбар алейхисалам тар кийим кийген эмес экен. Пайгамбар алейхисалам жука кийим кийген эмес экен. Пайгамбар алейхисалам мына ошол сыяктуу тар болгон кийимдерди кийген. Демек, сиз менен биз дагы кийимдерибизди кенен кылышыбыз керек экен. Эмне үчүн? Пайгамбар алейхисалам кандай кийинди? Биз сахаба икрам радиаллаху анхуларды ушундай деңгээлде ээрчийли. Бир амал кылып атканда ойлонолу. Сахаба радиаллаху анхумдар пайгамбар алейхисаламдан кандай риваят кылды ушуну? Эмне амал кылбайлы? Бир амал кылып атканда пайгамбар алейхисалам ушул амалды кандай кылган экен? Кийим кийип атабыз. Пайгамбар алейхисалам кандай кийген экен? Олтуруп кийип алдыбы же тике туруп кийдиби кийимди? Пайгамбар алейхисалам суу ичип атканда, тамак жеп атканда олтуруп жедиби? Кандай олтуруп жеди пайгамбар алейхисалам? Сахаба икрам ушундай деңгээлде амал кылды. Сиз менен биз дагы сахаба икрамды мына ошондой деңгээлде ээрчий турган болсок, иншалла бизге чоң бир үлгү болот да. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн пайгамбар алейхисалам кандай амалдарында жарымын алып же жарымын калтырып кое турган эмес дейт да. Бүт бардык амалдарында толук пайгамбар алейхисаламга ээрчишке аракет кылайлы. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde buyurdu ki, buna sordular sahabe-i kiram, ya Resulallah, İslam'ın en faziletli ameli nedir? Tud'imu ta'ame ve takra'u selame ala men arefte ve men lam ta'rif. Bildiğine, bilmediğine ne yapmak? Yani tanıyıp tanımadığına selam vermek. Mesela bizde yanlış bir şey var Türkiye'de. Tanıdığı kimselere selamünaleyküm der, tanımadığı adama selam vermez, yan yana geçer. Bizim Mahmud Efendi Hazretleri demiştir ki, bu selam sadece tanıdığa değil, tanımadığına da verir. Bu selam sadece karşılaştığında değil, ayrılırken de verir. Sünnet. Sünnet var ama bazı sünnetler de eksik yaşanıyor. Karşılaştığımızda selamünaleyküm. Mesela kalkıp gideceğim, selamünaleyküm. Bu da var. Bu da sünnet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti. Eğer biz şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından çıkan sözleri kulak asıyorsa bunu yapmamız lazım. Bu selam ne yapması lazım? Bu selamın yayılması bir de Müslümanlar arasındaki muhabbetin artmasıdır. Allah Teala Hazretleri Müslümanlar arasındaki muhabbeti artırmaya bizlere vesile eylesin inşallah. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадистеринде айтат: тут'иму таам ва тақрау салам ала ман арафта ва ман лам та'риф. Тамак бересиң, тамак берүү инсандарга ихсан, жакшылык. А экинчиси, жана салам айтасың тааныган адамыңа дагы, тааныбаган адамыңа дагы. Бизде дейт, Түркияда мына ушундай бир туура эмес көрүнүш бар дейт: только тааныган адамдарга гана салам беребиз дейт, тааныбаган болсо өтүп кете беребиз дейт. А бирок пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү андай эмес дейт. Пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү: аны тааныйсыңбы, тааныбайсыңбы, салам бересиң. И кошумча саламды пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүндө жолуккан учурда да бересиң, айрылып аткан учурда да бересиң. Түшүнүктүүбү? Пайгамбар алейхисалам, эгер биз кулагыбызды пайгамбар алейхисаламдын сөздөрүнө төшөп, сөздөрүн угабыз деп аракет кылып аткан болсок, пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнө толук ээрчийбиз дей турган болсок, анда мына ушул хадис бизге, мына пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү: тааныганыңа да бер саламды, тааныбаган адамыңа дагы бер, жолукканда дагы салам бер и айрылып аткан учурда дагы салам менен айрыл дейт. Şimdi bu selam Müslümanlar arasındaki muhabbeti artıran dedik. Muhammedur Resulullah, Estağfirullah. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir. Şüphesiz. Buna Allah şahitlik etmektedir. Ve onunla beraber olanlar, şimdi Allah Teala onları övüyor bu ayette. Eşiddâ'u alel küffâr. Kafirlere çok şiddetlidir. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında çok muhabbetlidir. Yani birbirlerine merhametlidir. Her hatasında hemen müdahale yoktur. Kafiri olabildiğince şiddetli, Müslüman olabildiğince yumuşaktır. Bu en büyük Müslümanların en büyük özelliklerindendir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en yakın olan, ona tam tabi olan sahabe-i kiramın en büyük özelliklerinden, sıfatlarından. Allah-u Teala Hazretleri bunu da becerebilmek nasip eylesin bizlere. Аллах Таала дагы бир аят керим айтат: Мухаммадур Расулуллах валлазина аману ашиддау алал куффар ала ма бейнахум. Ошол бул аят калимада Кудай Таала айтат: пайгамбар алейхисалам мына ошол биз сиз менен бизге элчи, биз сиз менен бизге расул. Эми ошол ыйман келтиргендер бар, мына ошол ыйман келтиргендер сиз менен биз, үммөт, мусулмандар. Эми ошол мусулмандар дейт, бул аят калимада ашиддау рухамау байнахум, өздөрүнүн арасында ырайымы, тактап айтканда, бири бирине болгон мухаббаты, бири бирине болгон мээрими мына ушундай деңгээлде өтө бир жакын, өтө бир күчтүү дейт. Сиз менен биз эгер пайгамбар алейхисаламдын артынан ээрчийбиз десек, пайгамбар алейхисаламдын жолун жолдойбуз, пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүн аткарабыз дей турган болсок, эмне кылабыз? Бири бирибизге болгон мээримди дагы катуу кылабыз, бири бирибизди мына ушундай деңгээлде жакшы көрөбүз. Себеп азыркы аят калимада пайгамбар алейхисалам аты зикир кылынганын аркасынан эмне кылды? Ыйман келтирген инсандарды бири бирине болгон мухаббаттары өтө жогору деп баалады, жогору деп сыфаттады. Ошол себептен сиз менен биз дагы өзүбүздүн арабызда бири бирибизге болгон мухаббатыбызды жогорулатайлы. Allah-u Teala Hazretleri de kafirlere en şöyle ufacık bir muhabbet kalpte istemiyor. Peygamber Efendimizin getirmiş olduğu dine, sünnete, her şeye ters. İsterse bizim sevdiğimiz adam bir futbolcu olsun. Mesela bizim memlekette çok, buralarda da görünüyor mesela. Çocuk ne yapıyor mesela? Bir kafirin ismi yazan bir forma giyiyor. Mesela gidiyor gavur bir takımda oynuyor. Bu bizi mahveder ahirette. Bir kafire bir muhabbet manyağı. Allahu Teala'ya iftira atan bir kimse. Mesela benim babamın bir bakkalı var, bir dükkanı var. Benim babama küfür etmiş birisi. O adamla ben selamlaşır mıyım? O adamla ben muhabbet eder miyim? O adamı sever miyim? Veyahut onun dükkanından alışveriş yapar mıyım? Babamıza küfür eder miyiz? Veya annemize küfür eder miyiz? Allah muhafaza. Der, o neye gider? Annene babana küfür eden kimse ölüme götürür işi. Annemize babamıza küfreden bir kimse hakkında bizim duygularımız, hissiyatımız bu. Peki Allahu Teala'ya kızı var, oğlu var. Hazreti İsa onun oğludur. Allah üç tanedir diyen Hristiyanlar, isimlerini söylemek istemiyorum. Dünyada bunları çok sevenler var. Allah bundan bizleri muhafaza eylesin. Futbol, film, şarkı, türkü, bunlar insanı sıfır yapar amel. Amelleri sıfır. Bir kimse namaz kılar, oruç tutar, zekat verir, hacca gider ama ahirete çıktığında diyor amel defteri hiçbir şey görmez. İşte buna müflis denir diyor Peygamber Efendimiz. İşte buna müflis denir. Allah muhafaza. Amellerimizi iptal edecek şeylerden birisi de kafirlere muhabbettir. Allah bizden uzak eylesin. Kim olursa olsun. Kafirse o bitmiştir bizim için. Sevemeyiz. Yasaktır. Биздин динибиз мусулмандардын бири бирине болгон мухаббатын колдогондой эле, биздин динибиз кафырга болгон мухаббатты жок кылыш керек дейт. Эч качан бир мусулман адам, Аллага ыйман келтирген, акыретке ыйман келтирген мусулман адам бир кафырды эч качан жакшы көрө албайт. Эгер инсан бир кафырды жакшы көргөн болсо, анын кыяматта акыбалына вай, акыбалы чатак болот анын. Эми тилекке каршы, азыр биздин балдарыбыздын арасында, бул бизде деле бар, Кыргызстанда деле, Өзбекстанда деле, башкада деле бар да, балдарыбыздын арасында мына ушундайлар чыгып атат. Өзү мусулман эмес болгон каяктагы футболист, башка башка же бир актер, кино актер, ошол сыяктуу кафырларды жакшы көргөндөр болуп атат да. Бул тилекке каршы өтө бир өкүнүчтүү амал дейт да. Тилекке каршы, биздин арабыздагы өтө бир өкүнүчтүү амал. Себеби пайгамбар алейхисаламдын сахабалар сурашат: «Манил муфлис?» Муфлис ким? Муфлис дегени биздин кыргызча которгондо акыретте эч нерсесиз калган адам, акыретте эч бир амалысыз, акыретте акыбалы өтө бир жаман болгон адам ким деп пайгамбар алейхисаламдан сураганда, сахабалар айтышат: «Ал муфлису фина ман ла дирхама ла ва ла динар». Муфлис дегени акчасы жок адамды бизде муфлис дейт. Пайгамбар алейхисалам айтты: «Жок, — деди, — андай эмес. Муфлис дегени бул жашоодо жүргөндө намазы менен барышы мүмкүн, орозосун кылышы мүмкүн, ажысын кылышы мүмкүн, зекетин бериши мүмкүн, бирок мына ушул амалдарды кылат дагы ал адам, бирок ошондой бир сыяктуу кафырга мухаббат коет, башка кылат. Мына ошол амалдардын себебинен ал амалдарынын бирөөсү дагы ноль, эч бир амалы калбай калат», — дейт да. Кудай Таала мына ошол биз, сиз менен биздин жүрөгүбүзгө мына ошол кафырга болгон, актерго болгон, ошол сыяктуу инсандарга болгон мухаббатты узак кылсын дейт. Мисалы дейт, дагы бир мисал айтайын деди дамла. Сиз менен биздин атабызга бир адам келди дагы куфур келтирди. Масалан, биздин атабызды же биздин апабызды сөгө турган болсо же апабызды кафыр деп айта турган болсо, эмне кылабыз? Албетте, аны жаман көрөбүз, биз аны жек көрөбүз, аны менен саламдашпайбыз, ага эч качан мухаббат кылбайбыз, аны ушундай көргөндө өлтүрүп койгуң келип турат да. А эми биз эмне кылып атабыз? Биздин балдар ушундай кылып атат. Аллах Тааланын баласы бар деген, Иса алейхисалам Аллахтын баласы деген, Аллах Таала үчта деген, ошол сыяктуу кафырларды, Аллах Таалага куфур келтирген инсандарды биздин балдарыбыз тилекке каршы жакшы көрүп жүрөт да. А биз мына ошол нерсеге биз кайдыгер болуп атабыз, ошол нерсени оңдогонго биз кайдыгер болуп атабыз. Балким, ошол балдарыбыздын арасына мусулмандарга болгон мухаббатты пайда кылайлы, кафырларга болгон мына ошондой, ал ким болсо болсун дейт, ал футболист болобу, башка болсунбу, кафырларга болгон мухаббатты балдарыбыздын жүрөгүнөн чыгарганга аракет кылайлы. Кудай Таала ошол нерсени бизге насип кылган болсун. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten ümmetini görmek istediği durum aralarında tam bir muhabbet, kafire karşı tam bir şiddet, buğz. Çünkü bazı ameller vardır, sadece kalple yapılır. Bu yeter. Mesela şimdi Filistin'de, İsrail Filistin'i mahvediyor. Şimdi bir Müslümanın bir kalbi bundan darlanmıyorsa, o Peygamber Efendimiz Muhammed'in ümmetiyim demesin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kabul etmez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim bir tane padişahımız var. Birinci Abdülhamit Han. Ruslar bizim Osmanlı'ya saldırdı. Saldırdığı vakit orada çok katliam yaptılar. Aynı şu an Filistin'de olduğu gibi. Geldiler, padişaha haber verdiler. Dediler ki böyle böyle oldu. Bizim padişahımız ayakta birden biz inme diyoruz. Kalbe bir şey geliyor. Çelç diyoruz. Orada öldü. Bu kadar yapamayız tabii, doğru da. Ama şu kalbin ne olması lazım? Orada rahatsız olması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birbirine emanet ettiği kimse. Ne buyurdu vefat ederken? Sizi birbirinize emanet ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kırgız'ı Özbek'e, Özbek'i Afgan'a, Afgan'ı Türk'e. Müslümanları birbirine ne yaptı? Emanet etti. Eğer Müslümanlar bir olsaydı, ya bu olmayacak. O orada o kafirler, Doğu Türkistan'da Çin'de, Filistin, İsrail, değil mi? Suriye senelerdir İran'la, Rusya'yla. Çünkü Müslümanlar bir değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi görmek istediği gibi değiliz. Ne şeklen ne hayat bakımından. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhabbet, ittiba üç türlü. Bir şekil olarak sakalımız var, sarığımız var, elbisemiz var. Su içerken dedik, selamımız dedik, yemeğimiz, içmemiz. İkincisi hayat. Hayatımız nasıl? Ahlakımız. Üçüncüsü iç dünya. İçi nasıl? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ediyorum diyen bir insan şu kafirin Müslümana yaptığı zulümden kesinlikle ne olur? Rahatsız olur. Ve şu an dünyada Müslümanların yapmak istediği bir şey var. Onlara karşı mali olarak en azından bir zarar veremiyor. Bari onlara şey yapamıyoruz, top atamıyoruz, tüfek atamıyoruz. Ben Kırgızistan'da ordumla çıkıp İsrail'e müdahale edemiyorsam o zaman ne yapayım? Para vermeyin. Ne dedik biraz önce? Benim anneme babama küfreden bir kimseden ben alışveriş yapmam. O zaman benim kardeşimi öldüren bir kimseden ben alışveriş yapmam. Alışveriş. Ben gideyim bakalım. Starbucks, Coca-Cola, her tarafta burada. Mekke-i Mükerreme'de vahyin ilk indiği toprakta. Müslümanlar finanse ediyor. Paralar oraya akıyor. Allah muhafaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istediği ümmet bu mu? Farz ile ölen, yüreği farz ile ölen kimidi? Ruslar İslam'da Birinci Abdülhamid. Азыр айттык, мусулмандардын жок дегенде жүрөгүндө бири бирине болгон мухаббат болуш керек деп. Азыр мисалы дейт, азыр карасак, Палестина жергесине мына еврей кол салды. Ал жерде канча мусулмандар кырылып атат, канча жаш балдар өлүп атат, канча адамдар ошол жерде кыйналып атат, кыйынчылык чегип атат. Мына орустар дейт, бул жака келиштен алдын мына биринчи Абдулхамид хан дегенди укканбыз, а? Мына ошол биринчи Абдулхамид хандын доорунда орустар Түркияга дагы бир кол салган экен да. Кол салганда канча инсанды кырып салган экен. Абдулхамид хандын мусулманга болгон мухаббатын карап, мусулманга болгон. Орус паланчы айылга келип, мынча адамды кырып бериптир деген укканда жүрөгү токтоп калып өлүп калган экен. Абдулхамид хан мынча адамды кырып берди, мынча адамды өлтүрдү дегенде жүрөгү токтоп өлгөн. Бул эми пайгамбар алейхиссалам мусулмандарга болгон мухаббаттын бири бирине болгон ырайымдын жогорусу. Эми албетте биз ол жерде мусулмандар кыйналып атат, биз анчалык боло албай атабыз, биз өлүп кала албай атабыз анда. А бирок жок дегенде ошондой болбогондон кийин жок дегенде эмне кылайлы? Ошолорго бир мал жактан болсо дагы пайдабызды, эме салымыбызды кошпойлу. Мисалы айтып атат дамла, адамдын пайгамбар алейхиссаламга ээрчүүсү, сүннөтү үч түрдүү болот дейт. Биринчи шаклан. Шаклан дегени дене көрүнүшүбүз. Сакалды коебуз, селдени киебиз, айткандай эле кийингенде чыпташтырып кийинбейбиз. Түшүнүктүүбү? Ошол сыяктуу эмне же болбосо суу ичкенде, башка кылганда муну ошол амалдарды аткарабыз. Бул сырткы көрүнүшүбүздөгү пайгамбар алейхиссаламга ээрчүүбүз. Ал эми экинчиси пайгамбар алейхиссаламдын амалдарына ээрчүү. Ал эми үчүнчүсү ички дүйнөбүз. Ички дүйнөбүз, жүрөгүбүз. Муну ошол жүрөгүбүздөн пайгамбар алейхиссалам жана айтты сөзүбүздүн башында, мусулмандардын бири бирине болгон мухаббаты болуш керек деди. А демек биздин мусулмандарга болгон мухаббатыбыз болсун. Мусулмандардын ошол жерде кыйналып атканына жок дегенде жүрөгүбүз кейисин ошогочу. Кенен уктап, кенен жатып, кенен жеп, Кенен жүрүп эле жүрө бербестен, аларга туура, биз Кыргызстандан бир барып салым кошо албай атабыз, аларга бир ок ата албай атабыз. Ал кыйын маселе, азыр биздин колубуздан келбей турган нерсе. А эми биздин колубуздан келген нерсе эмне азыркы учурда? Биздин колубуздан келген нерсе ушул: жок дегенде аларга биз акча жагынан салым кошпойлу. Бизде айтып аткандай, бойкот маселесине салым кошолу, бойкотту кылалы дейт. Кока Коланы ичпе, Пепсини ичпе, еврейдин чыгарган товарларынын бирөөсүн да жебе, еврейдин чыгарган товарларынын бирөөсүн дагы аткарба. Билиңиз, сиз эгер Кока Кола, Пепсини ичип атсаңыз, сиз ошол ичип аткан нерсеңиз ошол жерде өлүп аткан мусулмандардын каны. Тилекке каршы, азыркы учурда мына вахийдин биринчи түшкөн жеринде, Маккаи Мукаррамада дагы мына ошол еврейлерди колдоо болгон. Ушул жерлерде дагы, тилекке каршы, мына ошолорго салым кошуу болгон. Эми бул биздин жүрөгүбүздү өкүндүрө турган нерсе. Мусулман адам кандай ушундай жагдайга келип калдык, билбейм дейт да. Себеби Кудай Таала сиз менен бизди, кыргызды өзбекке, өзбекти казакка, казакты түрккө, айтор, бири бирибизди бири бирибизге аманат кылган, бири бирибизди бири бирибизге аманат кылган. Ошол себептен эмне болушубуз керек? Сиз менен биз бири бирибизге болгон мухаббатыбыз мына ошондой деңгээлде катуу болуш керек, бири бирибизге ырайымыбыз ушундай деңгээлде катуу болуш керек. Дамланын сөзүнө кошумча, пайгамбар алейхисалам хадистеринде айтат: мусулман адам бир дене сыяктуу. Эгер дененин бир жерине кичине бир ыза жетсе, калган дене дагы ошодон ызаланат дейт да. Ошол жерде мусулмандарга ыза жетип атабы, сиз менен биз жок дегенде, болбоду дегенде, ошолорго кичине жүрөгүбүз сыздасын, кичине болсо дагы ошолорго жүрөгүбүз кейисин дейт да. Анчалык деңгээлде кеңири Кока Коланы иче турган, кеңири жүрө турган, кеңири аларга акча салым кошо турган деңгээлге кандай түшүп калдык? Эми бул өкүндүрө турган маселе. Катуураак айтың эле. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde buyurdu ki, sizden biriniz bir münker gördüğü vakitte buna gücü yetiyorsa eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle değiştirsin. Eğer buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Kalbiyle buğz etsin. İşte bu imanın en zayıf derecesidir. Şimdi bizim elimizle değiştirme, silahla değiştirme gibi bir gücümüz yok. Ama mali olarak onu ne yapma şeyimiz var? İmkanımız var. İkinci olarak dilimizle ne yapabiliriz? Çocuğumuza deriz ki, bak alma, yapma. Oğlum, onlar gibi konuşma. Onlar gibi giyinme. Onların isimlerini anma. Mesela geçen daha şey geçti. 1 Ocak, Noel diyorlar. Bizim Türkiye %60'ı, %70'i putlar. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Bir Müslüman bir kafirin bayramını kutlarsa Allah muhafaza dinden çıkarabilir. Şimdi kafirin elbisesini giymek öyle değildir. Öyle değil. Ama onların şiarları var. Nasıl İslam'ın şiarı var? Mesela ne diyor? Bir gemi denizden gidiyor. Baktık, geminin direğinde bir bayrak asılı. Rus bayrağı. Ne deriz o gemi? Rus gemisi. Baktık ki Özbekistan bayrağı. Özbek gemisi deriz. Böyle hizmet. Bu şiardır, bayrak gibi. Bazı şeyler var. Bizim Ramazan bayramımız, Kurban bayramımız, hac. Bunlar mesela. Namaz. Bunlar. Bunlar şiardır. Bir kimse de bunlar görülürse ne deriz biz? Bu adam Müslüman deriz. Bir adam Noel kutlarsa Allah muhafaza. Allah muhafaza. Şimdi İslam ümmetinin içine düştüğü bela, kafire benzemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam tersi. Tam zıt. Ve böyle bir ümmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaat umuyor. Sevdiğini söylüyor. Allah Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадистеринде айтат: эгер силер бир жаман иш, мункар иш көрө турган болсоңор. Аны кудуретиңер жетсе, колуңар менен токтоткула. Эгер ага кудуретиңер жетпесе, анда тилиңер менен токтоткула. Эгер ага да кудуретиңер жетпесе, жок дегенде мына ошол жаман ишти жүрөгүңөрдөн жаман көргүлө. Бул дагы имандын эң алсыз даражасы дейт хадистин маанисинде. Эми азыр биз мына Палестина жергесине колубуз менен курал жарак көтөрүп бара албайбыз, башка кыла албайбыз, айтор, колубуз менен ал жерге салым кошо албайбыз. А бирок мына ошол ислам үммөтүнө, исламдардын биримдигине биз тилибиз менен салым кошо алабыз, жүрөгүбүз менен салым кошо алабыз. Тилибиз менен кандай? Мисалы, азыр, тилекке каршы, азыр дагы бизде дагы бир неме маселе. Кече жакында Жаңы жыл майрамы болду дейт. Бизде, Түркияда дейт, 60%, 80% адамдар мына ошол Жаңы жыл майрамын майрамдайт дейт, тилекке каршы. Мисалы дейт, бул даражасы ушундай деңгээлде дейт. Ар бир нерсенин өзүнүн белгиси бар. Мисалы, бир көлдү карасаңыз, бир көлдө бир кеме кетип атат, кеменин үстүндө Казакстандын байрагы турат. Не дейбиз? А бул Казакстандын байрагы, бул казак кемеси экен дейбиз. Бир кеме кетип атат, анын үстүндө орустун байрагы турат, Россиянын байрагы. Не дейбиз? А бул Россиянын кемеси экен дейбиз. Же болбосо бир кеме кетип атат, анда Өзбекстандын байрагы бар экен, анда бул Өзбекстандын кемеси экен дейбиз. Ошол сыяктуу ар бир кафырдын дагы, мусулмандын дагы өзүнүн бир белгиси бар, өзүнүн аламаты бар. Ошол сыяктуу азыркы Жаңы жыл майрамдар дагы бул кафырлардын белгилеринен, кафырлардын аламаттарынан. А биз, мисалы, бир адам Рамазан айын майрамдап атса, бизде Рамазан айы майрамы, Курбан майрамын майрамдап атса, Жума майрамын майрамдап атса, айтор, мына ошол биздин исламдын белгилери болгон майрамдарды майрамдап атса же исламдын көрүнүшү менен кийинип аткан болсо, албетте, бул мусулман экен деп дароо эле билебиз аны дейт. А бирок, тилекке каршы, мына ошол кафырдын майрамын майрамдап аткан болсо эгер, мына ошол, ошон үчүн мына ушундай деңгээлче ислам үммөтү канча, кандай ушундай деңгээлге түшүп калдык, билбейбиз эми. Бирок ушундай деңгээлге түшүп калдык азыркы учурда. Мындан эми, албетте, сактанышка аракет кылышыбыз керек. Bu iş nasıl düzelir? Şimdi bu İslam ümmeti nasıl düzelir? Herkes kendi ailesinden, evvela kendisinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına tam bir ittiba ben yapmam lazım. Çocuğum, hanımım, kardeşim, arkadaşım. Bunlar ne yapmamız lazım? Bizim tek tek emri bil maruf, nehyanil münker diyoruz. Bunları biz güzel güzel anlatıp bunları işletmemiz lazım. Yaptırmamız lazım. Ancak İslam ümmeti bu şekilde düzelir. Kangren olmuş, hastalığa tutulmuş İslam ümmeti. Böyle olursa biz Resulullah Efendimiz'i ne yaparız? Razı ederiz. Men ahya sünneti fakat ahyani. Kim benim bir sünnetimi diriltirse muhakkak o beni diriltmiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sünneti küçük görmeyelim, az görmeyelim. Farz çok büyük, vacip çok büyük, sünnet de büyük. Sünneti küçük görmek zarardır. Allah muhafaza. Allah-u Teala gecemizi, gündüzümüzü, yememizi, içmemizi, oturmamızı, kalkmamızı, her şeyimizi Resulullah Efendimiz'e benzesin inşallah. Анан сиз менен биз ар бир кылган ишибизде мына ошол пайгамбар алейхисаламды ээрчүүнүн аракетин кылышыбыз керек. Пайгамбар алейхисаламдын кылган иштерини, пайгамбар алейхисаламдын жүргөн жүрүм турумуну. Себеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадистеринде айтат. Эми андан мурдагы сөзүн да кошуп айтып кетейин. Мисалы, азыркы биз айттык, буга чейин бир эки биздин ислам үммөтүнө келген проблемаларды айттык. Жанагындай майрамдарга кирип кеттик же болбосо каяктагы бир намазы жок же бир дараты жок же башкасы жок же ыйманы жок жүрөгүндө, ошол сыяктуу каяктагы бир футболист, каяктагы бир инсандарды жакшы көрүп калдык. Мына ошолорду оңдоонун жолу кандай? Аларды оңдош үчүн сиз менен биз эң биринчи өзүбүздү оңдошубуз керек. Эң биринчи очередте биринчи өзүбүздүн нафсибизди, өзүбүздү оңдошубуз керек. Өзүбүздү оңдогондон кийин өзүбүз ошол нерсеге барбашыбыз керек. А бул жерге келдик, мисалы, кошумча айтайын да мынага. Бул жерге келдик, ажыга келдик да, эртең бардык, баргандан кийин той болуп калды, тойго чакырып калды. Музыка коюп калды, эмне кылабыз? Барып музыкада бийлеп коебуз. Бул адам өзүн оңдоо эмес бул. Дагы эле ошол проблемага түшүп бара берүү болуп эсептелинет, түшүнүктүүбү? Ошон үчүн сиз менен биз үммөттү оңдойбуз десек, эң биринчи ошол амалдардан өзүбүздү тыялы. Андан кийин акабыз бар, үкабыз бар, досубуз бар, Карындашыбыз бар, бир тууганыбыз бар. Мына ошол инсандарды бир жаман ишти кылып атканын көрсө: «Эй, укам, эй, агам, эй, иним, эй, карындашым, мына ошол амалыңдан токто, мына ошол амалыңды кылба, токтот ушул нерсени». Ошол адамды бир жакшы ишке баштап коебуз. Бир жаман ишти кылып аткан болсо, ошол нерсени жамандыктан кайтарып коебуз. Кайдыгер болуп өтүп кете бербейбиз. «Мен өзүм намаз окусам болду, бул окубай кое бербес, окубай койсо эч нерсе болбойт», андай кылбайлы дейт да. Мына ошол нерселердин баардыгына аракет кылайлы.